Мына бул. Унааларын алкынтып айдап, тайгак жолдун үстүндө чимирилтип ойногон бейбаш айдоочуларга карата административдик протоколдор түзүлдү. Тагыраагы, бул айдоочулардын тобу Эркиндик көчөсүндөгү Тышкы иштер министрлигинин алдында коомдук тартипти бузушкан. Алардын аракетине карата жакынкы жерде иш алып бараткан жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө бөлүмүнүн кызматкерлери келип, тиешелүү протоколдорду түзөөрдө 10го жакын жүргүнчүлөр чогулуп алып, инспекторлордун жумушуна тоскоолдук жаратышкан. Көтөрүп алып. Кийинчерээк тартип сакчылардан кошумча күчтөр чакырылганда гана ызылдаган тарап эсине келип, айдоочулары өз эрки менен документтерин беришкен. Я По говорю, первому требованию почему мы должны предоставляется требоваться? удостоверение. Он должен подойти и представиться. Я такой-то, такой-то. Откуда-то, оттуда-то. Такое-то звание. Он не представился. Я свидетель. Я находилась здесь, когда задержали. По какому праву? Машина без проблесковых маячков. Вот, в чем дело? Почему? Почему? Поехали, я еще раз дам. Пожалуйста. Почему? Дайте я дам уклад. Давай, Димон, делай красиво. Ася, четыре машины улетело с разворота, их отпустили. Жол кыймылынын эрежелерине ылайык, мындай айдоочулардын жоруктарына карата мыйзамда атайын беренелер каралган. Унаа бейбаштыгын жасаган айдоочу 3000 сомдон 5000 сомго чейин мамлекеттин эсебине айып пул төлөөгө милдеттендирилген. Русь, у меня сейчас глюки были, да? Бизди көрүп токтоп калды, бул жерге токтоп алды. Анан? Биз кайрылып келгенче машинесин тиги жерге токтотуп коюп, ичинде кызы да Мынакей, отурат. биякта издери бар, бияктан тартып Жерде койгонбуз. эмес. Тияктан бул правый руль эме экен. Азыр ушул жактан түшүп келди. Мен правый руль бияка түшүп келип, тиги жерге туруп алдым. Көрдүңүзбү, мына изде келип. Машинанын документин бербейсиз, айдоочу. Машинанын документин, айдоочу күбөлүгүн. Түшүнгөн жокмун, кандай айдоочу? Эмне болду? Тиги эмне болуп кетти эми? Эмнеге берем? Эй, тиги эмне оталып кетти машина? Мен кайда? Күмүш түстөгү Мерседестин айдоочусу менен инспекторлордун ортосунда талаш тартыш жаралды. Тартип сакчыларынын айтымында, бул унаанын айдоочусу токтотуу белгисине баш ийбей качып келип, Токтогул, Орозбеков көчөлөрүнө жакын жерге токтоп, унаасын бекитип, өзү жөө жүргүнчү болумуш болуп туруп алган. Аны менен чогуу келаткан жүргүнчү кыз салондон чыгууга үлгүрбөй калыптыр. Ай, аман турайсыз. Эмедечи? Эмнени ачам, ключ жок болсун? Эмнени ачам? Кызым, түштүбүйсүң? Аныста эме болуп атабы? Машина сиздикиби? Жок. Сиздики эмеспи? Жок, мен тетиги жолдо турам. Изиңизди көрсөтүп койбойсузбу, мүмкүн болсо? Бут Эмнеге? кийим, бут кийимиңизди. Эмнеге? Тияка изге салыштыралы. Айдоочусу руль тараптан түшүп, башка тарапты көздөй басып кеткени жааган кардын үстүнөн көрүнүп турат. Бирок айдоочусу бут кийиминин издери бажырайып көрүнүп турса дагы, жазадан качуунун аракетин жасап, кежирленип, документтерин бергиси келбей жатты. Это жазып бербейм. Ну, айтып атпаймынбы, Ибраев, по-моему. Ана эми. Атымды айтып атпаймынбы? Ана паспортун бербейсиң, жанында атыңа барып, эмне бересиң? Жок, эмнеге бериш керек? Эмнеге бериш керек? Эмнеге беришим керек? Айтып атпаймынбы, атым жөнүндө айтпадымбы? Мен ишенбейм да, туурабы, документиңе ишенем да. Ну, ишенбесеңер, эмне кылайын эми? Ишенбейт. Ишенбейсиңер, ишенесиңер, ишенбейсиңер, мен каяктан билем? Ой, чоң кыз. Ой, чоң кыз. Ой, чоң кыз. Ой. Мындай максатта болду. Чоң кыз. Ичинде экен. Качан гана чакыртылган эвакуатор жетип келип, Мерседести жүргүнчүсү менен кошо алып кетүүгө камынганда, салондогу кыз эшигин ачып, сыртка чыкты. Айспайке, жана машина келип туруп жүктөп кетет деп эмне? Портал менен жүктөп атасың, портал. Портал менен жүктөп кетет деп сүйлөшүп. Ключун бербейсизби? Алло. Ай, чоң кыз. Сүйлөшүп. Ключун бербейсизби? Бияк ключун бербейт. Представьтесь, пожалуйста, дейт го. Прокуратура дейт го, прокуратура. Ким чалып атат? Прокуратурадан чалып атат. Мен машинаны кантип сизге ишене алам? Өзүң кошо барасың. Сен да кошо бересиң. Жүргүнчүсү да эмнегедир инспекторлордун талабына баш ийбей, унаанын ачкычын бергиси келбей, таанышына телефон чалып, эмне кылуу керек деген кеңештерин сурап тура берди. Вы приедете? А куда мне, что, с ними поехать, что ли? Ну, что мне сделать? Нет, сейчас я хотела закрыть, но они не закрываются, и сказали ключи забрать. Ключи бербедим деп. Бербей эле кой, ключ скоростьтон чыгарып кой, все. Кел, берчи. Нейтралка поставь, все. Телефон бердим. Нейтралка алып. Эчтеке кылбай атат. Ал ошол деле жүктөп кете берем. Я замерзла, Азиз байке, что мне сделать? Просто машинаңа айдама. Даже эшигин жаптырбай атышат. Вы подъезжайте, хорошо. Когда я с ними постою, пожалуйста, помогите. Бизге просто скоростьтон чыгарып койгула болду. Мен билбейм, түшүнбөйм, байке. Мен азыр өзү келсин, мен өзүмө берем. Скоростьтон чыгарып туруп эле жүктөп кетиш керек. Мен ключту бербейм, байке, сизге. Өзү келсин, анан сизге. Ушул бойдон деле жүктөй берем, ключтун деле кереги жок мага. Арадан көп убакыт өтпөй айдоочу тараптын таанышы келип, окуяны баштан аяк уккан соң, кежир айдоочуну мыйзам талаптарына баш ийүүгө чакырык жасап, мастыкка шектелген айдоочунун ачкычын тартип сакчыларына бердиртти. Албетте, анын мындай кадамы ошол тегеректе аба ырайынын катаал шартына карабай, түндүн суугунда бир айдоочунун тегеректеп жүргөндөрдүн алкышына татырлык болду. Байке, мен тартып белем сонун. Берлом, байке. Так, байке. Эме карап тур алдын, эй. Бар эми, отуруп кетсең. Возьми вещи. Это то, что надо, эмен алып. Керек нерсе. Энем чыгып тур бияка. Жана Биз деле бутубуз түшүп турат, эртең сен 2 саат болду, 10 саат. Жук, жукка. Хорошо, чыгып тур эми бияка. Өзүң машинага отур. Кайсы өзүң машина? Өзүң машинага отур. Байке. Жок, байке. Послушный деген экен. Байке, ичине. Кылганын мойну менен тартып эле. Азыр койсу ким, байке? О, ачкычын алып анан. Ключ мында. А, ключту алдың беле? Нейтралга коюп койсуң. Нейтралга кылып эле өзүң түштөп. Койчу машина эме. Бер, бер, буктан. Я. Айдабай үстүнө патылып. Жок, айдайм деп койду. Азиз. Өзүнө өзү эме кылып атат. Эй, я. Рахмат, экөөбүз иштеп атабыз. Бул жакта экөө иштеп атабыз. А? Мага не подчинение болуп анан бияка кирип атат. Кандайча не подчинение? О, байке. Все, байке, жүктөйсүң. Эй, не надо, сами же поедем. Хорошо, документ берсин, кетели. Стоим анан. Не, мы же сами же поедем. Просто зачем? Жок. Да, байке. Ачкычын алдык, байкеси келип, уже кичине эме кылып берип атат, өзү жаңы көрбөдүңүзбү, ошону боюнча эле эме кылат да, байкеси келип ачкычын берди. Азыр кайда Азыр барасыздар? Наркологко барабыз, андан кийин штрафстоянкага алып барабыз. Документтерин берди. Документтерин алдык, баарын алдык. Ким, аман тур. Инспекторлор андан ары мастыкка шектелген жигиттин унаасын өздөрү башкарып, наркологиялык борборду көздөй багыт алды. Ал жайдан айдоочунун спирт ичимдигин ичкендиги тастыкталып, башкарып жүргөн унаасы айып төлөөчү жайга токтотулган. Мынау песочница бүткүчү бир караса. Мынау бүткүчү. А? Арак точно нет. Водка точно нет. Анан эмне ичтиң? Ну, в 12 шампанское, анан кола, фанта, спрайт и спиртное точно не помню. Ой, туруңуз, ай, сууктан жатпай туруңуз. Үшүгөн жоксузбу? Болжол менен түнкү 1:30дар чамасы. Сырттагы суук аба ырайынан кишинин денеси калчылдайт. Ушундай шартта сиз көчөдө жатып алып уктайт белеңиз? Албетте, жок. Сөөк сыздаткан кыштын чилдесинде эч кимибиз көчөдө калууну каалабайбыз. Биздин программанын материалдары көбүнчөсү түнкүсүн тартылгандыктан, туруктуу жашоочу жайы жок адамдар ар кайсы жайларда жатып уктап калган учурларга көп эле күбө болобуз. Бул жолкусунда да ошондой адамдардын бири аялдаманын отургучунда уктап жатканын көрүп, андан кыя өтө алган жокпуз. Мына буну көрүп, мен үшүй баштадым. Алдын ала биринчи 103кө чалып көрөлү. Саламатсызбы, эже? Саламатсызбы? Жооп берип коесузбу бизге? Могу жакта бир остановкада бир адам жатат суукта, Жибек жолу, Тоголок молдодо. Тез жардамга чалып бүттүк. 102 номер аркылуу милицияны чакыртабыз. Негизи эле түнкүсүн көчөдө калган жарандарга тез жардам жана милиция кызматкерлери жардамга келип, аларды үшүп тоңуп калбасын деп, сел саяктар үчүн атайын үйгө алып барып жайгаштырат. Бул жолкусунда биздин программа, сиздер кадрдан көрүп тургандай, эки кызматка тең бир эле убакытта телефон чалып, дарыгерлер менен тартип сакчыларын чакырттык. Хорошо. Я. Ким? Суукта турбай атат, тур десем. Тоңуп калат да. 15. Тааныйсызбы сиз, э? Бул арада көчөдө өтүп бараткан дагы бир тургун кыя өтө албай, сарсанаа болуп уктап жаткан аялды ойготууга аракет жасап көрдү. Биздин Кыргызстан ушул учурга жетип калдык да. Ой, Ойгон, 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 ойгон. Итербеши мени. Ой, эже, үшүсөңүз, Мен сени келиңиз, менин итерген машинеме жок. жылынып алыңыз. Туруп жатам. Нары турчу. Нары турбаймын. Тур о zaman. Ой, Тур нары о zaman. тур. Эч жака турбайм. Аксакал, азыр мен, аксакал, жөн коюңуз. Милицияны да чакырдым, тез жардамды да чакырып койдум. Экөөнү теңчи. Чакырып койдуңбу? Чакырып койдум, телефон чалдым. Анда мына Ау. бери кара. Уят да. Эми мүмкүн Мага. барар жери жоктур, ким билет. Жок. Мени кара, сени кара. Бу аял киши. Эркек киши болсо билинбейт. Сен менен мен азыр титиреп үшүп атабыз. Мен күбөмүн. Бул кишиге кал десең, мен сөзүмдү айтам. Ал эми чакыртылган тараптар боюнча айта турган болсок, 102 кызматынан мобилдик батальондун кызматкерлери 12 мүнөттө жетип келсе, ак халатчандар айтылган дарекке 29 мүнөттө келишти. Күкүртүң барбы? Жок, азаматсыңар, жигиттер. Сиздер чакырып. Жигиттер, саламатсың. Мен чалгам. Салам алейкум. Саламатсыңарбы? Электроника на месте, азыр берип коем силерге. Эй, тоңу бересиң бул жерден. Эй, чоңгуз. Тур алдыма. Скорый керек, байке, скорый. Саат канча болду? 59. О, 02:00. Мен 1:30да чалгам да, жарым саатта келди. Алыс жакта белеңер? Кайсы жактан бери келдиңер? Алматинка, Горькийден. Алыстан келипсиз, э, байке? Жакта да эмес, станция. Тура бас, э. Тур, давай. Нашатыр спиртинин жыты менен ордунан козголгон аял уйкусунан ойгонуп, андан ары тез жардамчылар менен коломто борборуна алынып кетти. Көрүп, сен түктөргө аябай жабышып бийлеп атасың деп, чачыман сүрөп чыгарып, мени аябай сабады. Бирок мен өтө сабады деп айтпайм, бирок жамбаш менен башым аябай ооруп калды. Өзүм эс алганы келгем, бирок эч нерсе билбейм. Жана охраннигим, мен өзүм таанып калдым аябай. Бишкектеги кафелердин биринде эс алып отурган кыз башка улуттун өкүлдөрү менен бийледиң деп күзөтчү тарабынан күнөөлөнүп, сыртка чыгарылгандыгы боюнча милиция чакыртылган. Сен кимсиң мага? Девушка. Сен кимсиң ол? Охранник болсоң өзүңө, макулбу? Девушка, девушка, девушка. Пожалуйста, там постойте. С вами никто не разговаривает. Бир монтип эле басып берип койду кыргыз. Чачыма. Сен кыргыз башы менен эмне бияка келесиң анан? Айтчы. Булар деген эс алганы келген болчу. Силерди мен биринчи жолу көргөн жокмун жерден, эже. Анан мени Постоянно көрүп жүрөм мен силерди мына жерден. билбейм мен бияка. Келбейм. Анан келгенсиңдер. Как будто я күндө келгенсиң. Нормально сүйлөңөр. Нормально сүйлөп атам мен силерге. Тебе сүрөткө тартып алгансыңар. Күндө келгенсиңдер. Докажу сейчас. Не, а что, кафе его запрещает, да, как посетителей пускать или как? Жок, биякта не запрещает. А в чем проблема тогда, говорите? Жок, айтып атпайбы. Түрктөрдүн арасында депчи. Биринчи жолу келишим. Как вы думаете, действия вашего охранника это правомерно? Сүрөп чыгарышты еще. Мен даже келген эмес, мен просто сестренкам үчүн келдим. Мен үйдө уктап аткам. Мен билген эмесмин. Сен чачыңа сүрөп чыктыбы? Ооба, чачыма монтип сүрөп, прям монтип жамбашым, башым аябай катуу ооруп калды. Правильно? Могу жерим кадимкидей төмпөйүп калды, кадимкидей моголарым ооруп калды. Мен ал үчүн эчтеке кылбайм, просто кечирим эле сурап койсун. Мен эчтеке, андан эч нерсени. А биз эмне, келсек эч кимде жок. Ачпай атат. Жок, биз баягы Мен байкем вызов эжеме. Келдик бияка. Вы приехали, да, вот он сказал, я вроде. Өзүңүздөр уккандай, жабырлануучу кыз эс алуу жайынын күзөтчүсүн күнөөлөп, денеси ооруксунуп калганын айтып ызаланууда. Жабырлануучунун чакыруусу менен келген тартип сакчылары кафенин ичинен окуяга күнөөлөнүп жаткан күзөтчүнү сыртка чыгара албай, бир топ убара тартышты. Кафеден жаап салгыла. Сен кимсиң, жаап салам? Жаап салгыла. Акың жок мага. Тумушуң сүйлөө жүр. Оозуң жап. Макулбу? Эй, Сүйлө. Нормально, мындай. Сен ал нормально сүйлөп каласың. Болду, чоң кыз эми. Сен кимсиң мага? Атасы, тиги хозяин кетип калыптыр, хозяин келсин, анан ачайын. Ичинде кишилер басып түшөт го ары бери. Ичинде басып жүргөндө деле жок экен да хозяин. Эмне, сырт Же ичинде кишилер толтура эле басып жүрбөйбү ары бери? Мен мыякта силердин жаныңарда турбаймынбы? Аял бар, охранник бар. Бул маалда жеке күзөт кызматынан келген топтун коопсуздук кызматкерлери да өздөрү кайтарууга алган эс алуу жайына кире албай, короонун сыртында турушту. Алардын айтымында, бул кафени түрк ишкерлери иштетет экен. Арадан 2 сааттай убакыт өткөндө гана өздөрүн кафе ээлеринин өкүлдөрү болобуз деп тааныштырган эки адам келип, ичкериде жашынып отурган күзөтчүнү милицияга чыгарып беришти. Бийлеп отуруп, антип мынтип отурсак эле, бул деген сен кимсиң деп, монтип эле чачтан алып сүйрөп чыкты. Эми баягы сөгүнөсүң да. Мындай туруп алсаңыз, буякта болуп атам мен. Анан неме деди. Гражданин, отойдите, пожалуйста, это пресса, они имеют Анан право. Эметкенде эле бул деген монтип түрктөр отурган, алардын көзүнчө монтип сүйрөп чыкты. Анан колуңардан келгенди кылып алган, жаздык. Повреждение барбы? Бар. Ушунчалык кыргызчылыктын айтып атасың, эмне анда түрктөр менен билип атасың? Мен докажи, мен билегеним сен. Мен биринчи жолу. Жок, билегенде биледим. Мына эже айтып атпайбы. Эй, биледим, мен билейин. Что доказывать, если Испортить. с тобой? Жок, мен бияка билейин, анан мындай эс алайын деп келдим. Жок, эс алганда эс алуунун чети бар да, туурабы? Сен ошо четинен ашып кеттиң да. Ушул жигит беле? Эмне деп ойноп атасың? Чачыңан сүйрөп да. Ооба, ушу бала сүйрөп чыгарды, ушу бала. Чачтан сүйрөп. Ооба, сүйрөп чыкпадыңбы же көргөн жокпузбу? Бул аялы. Кел, дос. Келет, келет, эч жака качпайт. Я түрктөр алып чыккыла музыканттан бери. Мына ушу эме, ушул бала тиги аялымын деген, мына бетин жаап алды, ошону чыгарып койгула. Потерпевший. Музыкантын алып чык. Аял деп кыргыз. Жок, ал эмес экен, ал эмес. Он айтты. Жүрү, отур, мы же сопровождаем тебя. Администрация. Биз менен барат бул. Биз менен барат. Жок. Гражданин. Задержан болгондочу бул? Он с нами проедет, байке, эртең көрүшүбүз. Чырдашкан тараптар андан ары милиция бөлүмүнө жеткирилип, тергөөчүнүн колуна тапшырылды. Ал эми кардарды сабады деп күнөөлөнүп жаткан күзөтчү да окуя боюнча өз пикирин билдирип, жабырлануучунун айткандарын жалаа экендигин белгилеген. Биринчи бул экөө келди, экөө аябай эле мас болчу да. Анан мен киргизе албай, мастар, өтө эле мас экенсиңер дедим. Жок, биз счетту төлөп, тынч эле чыгып кетебиз деди. Тиги эже айтты да. Макул деп киргиздим. Экөө Турцияга 5те учам деп, тиги кыз, кичинекей кыз айтып калды, Турцияга 5терде учам. Макул деп киргизип койдум. Анан уже коньяк ичишип, уже өтө эле мас болуп калган. Анан ар кайсы түрктөргө барып жабышып, алдына отур, эй, жөн отур деп, ар кайсы столго барып атып дегизчи, жөн отур деп айттым. Анан келинчегим экөөбүз чай ичип отурганбыз да. Чай ичип отурганда. Келинчеги иштейби ушул жакта? Жок, бүгүн келди да, бүгүн атайын чакырып. Анан тиги келип, келинчегим асылды, жалап, эмне карап атасың мени депчи. Жаман сөздөр менен айтты да. Анан мен тура калып, барып отур дедим биринчи. Анан ар жакта бир эки кыз отурган, эки кыз отурган ар жакта. Алар келип бөлүштүрүп калды, кой кой. Анан бир кыз турганда деп салфетка алгычты алып, мени бир урду да. Анан ошондон кийин эшикке чачынан сүйрөгөн жокмун, колунан сүйрөп эшикке чыгардым, болду ошол гана. Ошонун аялын деп атпадың беле? Менин аялым деп ошо менен өбүшүп атпадың беле? Сыртка чыгып. Жамашып атпадың беле? Ичкенде ичсек да билесиз. Анан эмне деген сөздөр айтты жана эки түрк кыз, э? Аларга азылбай, алым жетпей, кыпкыргыз эмес, түрк кыздар. Биз түркпүз деп. Именно шылдыңдады. А эмне үчүн бизге сен асыл? Туурабы? Эмнеге асылдың? Алар анткени мага болушту. Сен болушканда сен не имеет права келишти, туурабы? Мени бул салфетка салыш менен ургандан алар мага болушту. Ошол. Сен андан кийин неметкен сүйрөгөндөн кийин бул салфетканы кой. Сен чачыман жууп чыккандан кийин анан эме кылчу. Кандай сүрөт? Э, чыга берсин, э, кай колго чыгасың? Эмне? Өздөрүн өздөрү билет мына. Если жооп бере албайсың, айткыла ачык, туурабы? Сен кайра монтип бизге эмне кирсип атасың сен? Мисалы. Сен фамилияң ким? Иса. Жок, фамилияңды айтып койсоң, эмне сен мага дерс болот? Бияка эмне келдиң? Иә. Жок, бияка.